Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коомунун Балыкчы өткөл базасы Балыкчы шаарынын түштүк батыш четинде жайгашкан. Ал Балыкчы — Нарын трассасынын боюнда орун алган. Бүгүнкү күндө базаны оңдоп түзөө, көрктөндүрүү жана кеңейтүү иштери кызуу жүрүүдө. Базаны кеңейтүү жана көрктөндүрүү долбоору жол боюндагы жана ага чектеш 1,2 гектар аймакты камтыйт. Жаңы резервуарлар. Бул иштердин алкагында күйүүчү майларды сактоочу жаңы резервуарлар курулду. Мурда резервуарларда 12 400 метр кубка чейин май сакталса, азыр 24 400 метр кубка чейин көбөйтүлдү. Буга чейин Кумтөр ишканасы жеке менчик мунай компанияларынын май сактоочу резервуарларын ижарага алууга аргасыз болгон жана айына 2 188 000 сом, жылына 26 257 000 сом ижара акысын төлөп келген. Бүгүнкү күнгө чейин компания май сактоо үчүн 87 523 000 сом каражат жумшаган. Жаңы резервуарларды ишке берүү менен Кумтөр күйүүчү майдын стратегиялык запасын жетиштүү көлөмдө сактоо менен айына миллиондогон каражаттарды үнөмдөп калды. Долбоордун максаты — базага кире беришин жана жолдун боюн жаңыртып, заманбап көрк берип, эстетикалык жагымдуулугун камсыз кылуу, кызматкерлердин иш ордун жакшыртуу. Базанын учурдагы абалы. Базанын бир бөлүгү эски темир бетон тосмо менен тосулган. Аймагы толук көрктөндүрүлгөн эмес, жарым жартылай жашылдандырылган. Калган бөлүгүндө курулуш жок. Көрктөндүрүүгө абдан ылайыктуу. Күтүлүүчү натыйжалар. Жолдун боюна жаңы заманбап тосмолор орнотулуп, декоративдүү дарактар жана бадалдар менен аллея жасалат. Жаңы аянтчалар салынып, асфальт бетон төшөлөт жана архитектуралык көрк берилип, отургучтар, навигация элементтери орнотулуп, толугу менен жарыктандырылат. Базанын айланасы көрктөндүрүлүп, коопсуз жана көзгө жагымдуу зона пайда болот. Өнөктөштөр, кызматкерлер жана коомчулук арасында ишкананын жагымдуулугу артат.